Чыгыштануу жана тарых факультети жаңы окуу жылына абитуриенттерди кабыл алат. Чыгыштануу жана тарых факультетинин тарыхы тээ 1939-жылдардан башталып, окуу жайыбыз менен жашташ. Факультетте алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдөн квалификацияларын жогорулатып келишкен жалпы 60ка жакын окумуштуулар жана профессорлор, ошондой эле чет өлкөлөрдөн келген волонтерлор эмгектенишет. Урматтуу бүтүрүүчүлөр жана атомдор, чыгыштануу жана тарых факультетинде учурда жогорку, орто кесиптик билим берүүдө тарых, чыгыштануу, тарыхый иши жана котормо ишаристиктери даярданат. Сиздер үчүн биздин факультетте Европанын жана Азиянын алдыңкы мамлекеттериндеги престиждүү университеттерде эки тараптын келишимдеринин негизинде билим алуу жана тажрыйба алмашуу мүмкүнчүлүгү түзүлгөн. Жыл сайын 50гө жакын студенттерибиз бул мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланышат. Биздин бүтүрүүчүлөр теория менен практика айкалышкан терең билим алып, өлкөбүздө жана чет өлкөлөрдө билим берүү, илим изилдөө, бизнес, саясат, дипломатия сыяктуу тармактарда татыктуу эмгектенишүүдө. Урматтуу абитуриент, сиздер келечекте мыкты адис болуп, коомдо өз ордуңузду тапкыңыз келсе, анда бизди тандаңыз. Учурда факультеттин курамында чыгыштануу, жалпы тарых жана тарыхты окутуунун усулу, Кыргызстан тарыхы жана археология, этнология кафедралары иш алып барышат. Мындан сырткары чыгыштануу жана африканистика илимий изилдөө борбору, араб таануу, япон таануу, корей таануу борборлору, кытай тили, түрк тили, котормо таануу кабинеттери, тарых музейи жана атайын компьютердик класс иштейт. Факультеттин китепканасы 20 000ден ашуун окуу усулдук, илимий жана электрондук китептер, илимий журналдар менен камсыз болгон. Факультетте төмөнкү адистиктер боюнча заманбап билим берилип келет: чыгыштануу, африканистика, бакалавр, социалдык экономикалык билим берүү, бакалавр, магистратура, котормо жана котормо иши, колледж 9-11-класстардын базасында, башкарууну документациялык камсыздоо жана архив жүргүзүү, колледж 9-11-класстардын базасында. Факультеттин студенттеринде академиялык мобилдүүлүк боюнча Кытай, Корея, Япония, Сингапур, Малайзия, Индонезия, Иран, араб өлкөлөрү, Туркия, Чехия, Германия, Испания, Россия, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана башка жакынкы жана алыскы мамлекеттерден 3 айлык, 6 айлык жана бир жылдык мөөнөткө бюджеттик жана контракттык негизде окуп жана иштеп келүү мүмкүнчүлүктөрү бар. Биздин факультеттин бүтүрүүчүлөрү төмөнкү жерлерде иштей алышат: мектептерде, окуу борборлорунда, илимий изилдөө институттарында, котормо борборлорунда, туристтик компанияларда, эл аралык уюмдарда, өкмөттүк жана өкмөттүк эмес уюмдарда, мамлекеттик жана муниципалдык ишканаларда, Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинде, элчиликтерде жана консулдуктарда, Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматында, мамлекеттик жана жергиликтүү архивтерде, музейлерде жана башкаларда. Чыгыштануу жана тарых факультети бул универсалдуу, заманбап факультет болуп саналат. Чыгыштануу жана тарых факультети бул жаштардын жан досу, келечектин тандоосу. Чыгыштануу жана тарых факультети бул сиздин келечекке туура кадам таштооңуз.